Жылдар үчүн пландоодо, көйгөйлөрдү аныктоодо жана инвестицияларга мониторинг жүргүзүүдө активдүү катышууга мүмкүнчүлүк берет. Аялдарга мындай милдеттерди аткарууга жардам берүү үчүн долбоор алкагында аялдарды лидерликке базалык окутуу жүргүзүлөт. Тренинг аялдарды кызыкчылыктарды коргоого, татаал тартыштыктарды чечкенге, ошондой эле көйгөйлөрдү чечүүнүн көнүмдөрүнө, өзүнө ишенгендикке жана туруктуулукка үйрөтөт. Биз ар кандай жыйындарда активдүү болдук. Фокус топтор өткөрүлдү. Андан кийин артыкчылыктарды тандоо боюнча онлайн талкууга, онлайн добуш берүүгө катыштык. Ачык айтайын, бул аялдардын экономикалык укуктарын жана мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтти. Мына мен аялдын инвестициялык ассоциациянын төрайымымын. Долбоорду ишке ашырууда коомчулуктун кызыкчылыктарын коргоп жатам. Андыктан КазАМИН жергиликтүү коомчулукту колдоо долбоору аялдардын лидерлик сапаттарын регионалдык деңгээлде күчөтөт деп эсептейм.